Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сиздин бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сизге узун өмүр, чын ден соолук, үй бүлөңүз менен каалайбыз. Элге кызмат кылып, чарчабай, талыкпай жүрө беришиңизди каалайбыз жана көптөгөн мыйзамдар жазып, Кыргызстанды мыйзам менен башкарууга алып барыңыз. Салам, достор! Бүгүн Адахан Кимсанбаевич Мадумаровдун туулган күнүн куттуктап, Россияда чогулушту мынандай жерде. Все готово? Рахмат. Данияр. Агай, эмне максатта келдиңиздер, айтып коюңузчу. Максатпы? Биздин максат ушу Адахан Мадумаровду колдогон жүрөбүз. Бүтүн Кыргызстан партиясы колдоочусумун. Бүгүн ушу Адахан Кимсанбаевичтин туулган күнүн куттуктап келдик. Адахан Кимсанбаевичке эмне дейбиз? Ден соолук, узун өмүр, семьясы менен бактылуу болсун, кыргыз элине кызмат кылган, чындыкты сүйлөгөн киши ушу аман болсун. Мынакей, сүйүктүү лидерлерин колдоп, туулган күнү менен куттуктап, ушул жерге жыйналышкан.